Кинорежиссер, жазуучу, саясий жана коомдук ишмер Дооронбек Садырбаев тирүү болгондо 13 февралда 83 жашка чыкмак. Ал жараткан таңазалуу махаббат дастаны, арман, эне бөрүнүн ыйы өңдүү тасмалар, саясий ишмердүүлүгүндөгү чындыкты чыркыратып көзгө сайып тургандыгы кыргызга айтпасак да белгилүү. Бул жолу биз тоору бүтпөс Дооронбек Садырбаевдин жашаган үйүн көрсөтөбүз. Бир туугандары жана жубайы Сонун Мүбү апа менен чогуу эскеребиз. Бул үйдү ушул фундаментинен баштап бала сөкө өз колу менен уста жалдаган эмес. Уста жалдабастан өз күчтөрү менен жана жеңем айткан бир сөмөлүк түйүндүк кирпич менен курган. Анан бул жер жайдын күнү аябай кооз болуп калат. Ар бир даракты, ар бир гүлдү өз колу менен тиккен. Анан могу балдар үчүн фонтан сууга түшкөндө жайында муну да өз колу менен курган. Бала сөкө курушкан ушуну дагы. Бешинчи каналдын архивдик материалдарында Дооронбек Садырбаевдин дал ушул үйү тартылган. Анда коро жай гүл бакчадай каралып, эмгек менен сүйүүгө бөлүнүп турчу. Бир кезде Дооронбек Садырбаев жана жубайы Сонун Мүбү апа экөөнүн бул үйдө бактылуу мүнөттөрү көп өттү. Саясий ишмердүүлүгүндө дайыма кыргыздын келечегине күйүп жүрүп өттү деңизчи. Бирок үйдө майрамдык маанай тартуулай билген ата эле. Эгерде сокин уй болсо Маңқайған көміш уй болмақ. Қаңқайып кетіп баратып қарышқырдарға сый болмақ. Қатықсыз балдар қалды деп сокүндү несі. Мен катуу сүйөт элем. Экөөбүз сүйүүдө жашадык болду, мен жакшы көрөт элем. Кыйналганыбыз баладан эле болду. Балабыз жок болду. 17 жыл бирге жашагандан кийин балалуу болдук. Аны айттым Зарылбегимди. Мунун атын картаңбай коелу, картайдык экөөбүз десем. Кыздар менен кантип таанышат, картаңбаймын деп. Зарылбек деп коелу, зарыгып жүрүп көргөн Зарылбегим деп Зарылбек деп койдук. Атын балекетиңди алайын. Ылайлантпай, жубайлыктын коругун, ыдыратпай тириштерин тонумдун, ысык суук тагдырымды бөлүштүң, ыраазымын, ынак түгөй сонунум деп. Ыраазымын деп ыраазычылык көргөзүп атпайбы? Ошо бирилер жазган. Единственный. А мен таарынат элем, бир жолдошубуз бар эле. Кызына ырлар жаза берет эле, мага грамм жок. Анан бирок экөөбүз параллельно чыккан китептерди бирге окуйт элек. Обсуждать этет элек. Анан тамак пышты деп чакырсаң урушат эле. Эшикти ачып кирсем эле. Не? Тамагың быштыбы? Деп урушат. Жазып отурат да. Мен качан творческий прилив болгондо сенин тамагың бышат деп. Дурушай, 3 жолу тамак ичиш керек деп, эми кантип чакырам деп жүрсөм, Расул Гамзатовдун Мой Дагестан деген китеби чыкты. Ошондо Фатима аялынын аты. Фатимасын арнаган ыры бар экен. Моя звезда, моя луна деп жазып турду. Вот она, моя звезда, стоит у дверей, зовет кушать. Она никогда не понимает моего творческого прилива деп урушуп турат. Анан жазуучулардын баарынын аялдарынын тагдыры ушу экен деп калдым. Дооронбек Садырбаев менен Сонун Мүбү энекебиздин пригласительный тойго чакырган кагазы. Өз кол менен Дооронбек Садырбаев жазган, э? Сокин Дооронбек. Сокин дей билесизде. Сокин Дооронбек. Адрес переулок Ровинский, автобус номер 4 дейт. Буга поворот дейт. Стрелканы жасап. Ушундайдан канчаны жасап кишилерге чакыргансыңар? Өзүнүн группасы, менин группам 20-дан болсо 40.
Дорунбек Садырбаевдин үйүнүн бир бөлмөсү китепке толо. Мындан тышкары таланттуу инсандын өз колунан жасалган түрдүү буюмдары бар. Мен мисалы үчүн кээде текшере элем, жеңем өкөтөн кыйын китеп окуйт эле да. Мерден алып туруп эле, муну окудуңузбу десем эле карап туруп эле, окугам дейт эле да. Бир окуган китеби жок ушундачы. Бул жерде болжолдуу канча китеп турат азыр? Болжолдуу бир 2000ден ашык болсо керек. Бул чаң басып турган короо жайды көрсөтүүнүн максаты чыныгы кыргызга күйгөн, келечек үчүн иштеген мамлекеттик ишмердин өмүр жолун элге жеткирүү. Өткөндөр даңкталмайын, тирүүлөр баркталбайт. Бүтүн кыргыз элине, ушул жерде кыргыз элинин туткасы болуп турган, силер балдарга кайрылып кете турган бир 2-3 мүнөттүк сөзүмдү угуп алгыла, анан кийин өлкөнү эмне кыласыңар эми? Колуңарда тургандан өзүңөр билесиңер. Коомдук жана саясий ишмер катары чындыкты туу тутуп, калыстыктан тайбай иштөөнүн үлгүсүн көрсөттү. Парламенттеги курч сөздөрү, кумтөр каркыра маселесинде анын күйүп да, кейип да айткандары азыр тарых бойдон калды. Кайран гана эл, кайран гана мамлекет. Уалың неокоммунисттер менен лже демократтарга жетсин дегенден башка бүгүн менде айта турган сөз калган жок. Бул жерде көз көрүнө ар нерсенин башын бир айтып, кайран гана мурдуңа бокс күйүп өлгөн кыргыздар дагы тарткылыгың алды экен. Белиңди бекем байлап туруп чыдагын. Өзүңдүн зөөкүр уулдарыңа, өзүңдүн зөөкүр кыздарыңа. Рахмат. 2000-жылы депутат болуп баргандан кийин каркыра сатылып калбадыбы? Каркыра сатылып калганда ошондо булар жөө-жүрүш кылып барышкан. Ошол жерде мен көлдүктөр деп айтпайм аны. Ошол жерде бир топ аялдар, анын ичинде масы да бар, анысы да бар. Буларга каршылык көрсөтүп, жумуртка менен уруп, таш менен уруп кубалаган учурду элдин баары билет. Болот жерде сабашып, анан булар анан качып, жөө качып келишип, бери жакта отуруп, анан курсактарын тойгузушкан, келип отуруп аябай кейип келген да. Ошондо жанакы кумтөр маселеси да көтөрүлбөдү. Ошондо тиги кумтөрдүн абалын көрүп, ошондо айткан сөз эле ушул. Ал даракты мисал келтирип айткан да, ушунун баардыгын балталап, чаап, кыйып, жок кылып атасыңар. Жок дегенде бир бутагын калтырып койгулачы, тамырына тийбегилечи деп. Ошондо өтө капа болуп келип, бир айга жеткен жок. Бир айда таза туруп эле кан кусуп, ушул жерден неме тапчаны бар, бияркы сөрүсү. Ошол жерде жумуш жасап отуруп эле кан кусуп өтүп калды, өтүп кетти. Кинорежиссер, жазуучу Дорунбек Садырбаев артынан мал мүлк эмес, арман, махабат дастаны, эне бөрүнүн ыйы-өңдүү кылымдар өчпөс эмгек калтырып кетти. Турмуштун сазга айлантып согаскасын алдууга күлө карап таазим этип, алсыздың кургатпадың аккан жашын, тагдырын адамзаттың камчыланып, о заман кайда шашып баратасың. Доору бүтпөс Дорунбек Садырбаев Жалал Абад облусунун Нокен районундагы Апартан айылында 1939-жылы 13 февралда туулган. 2008-жылдын 28 майында көз жумган. Өлгөндөн кийин ага кыргыз эли баатыры наамы берилген. Кутман Маматазим, Кубаныч Азимов, 5 канал, Апта Сереп.